Ассалому алейкум, туугандар! Кара Балта шаарынын ылдыңкы зонасынан ушул болгон знаменитый Колобок магазин, Колобок районунан Колобок магазин сатууга чыгып атат, туугандар. Даяр бизнеси менен, локациясы деле жакшы, биякта школасы бар, садик деле бар, үчүнчү школа бар, базар деле жакын. Туугандар, кимге кызык болсо, аягына чейин көрсөңөр, магазиндин ичин да көрсөтөбүз. Мына поставщиктер келет полностью, магазин прям доходность жакшы. Азыр үйдүн ичин, жашай турган жери деле бар, полностью айта кетебиз, аягына чейин көргүлө. Так, туугандар, азыр үйдүн ичине, короого кирип атабыз. Бияка түшкөнүңөрдө артезиан суу бар, өтө таза, кристально чистый. Киргенде биякта ит кармагыч жер бар экен, биягында гараж бар экен, биягында жашай турган жери. Так, полностью камера бар, туугандар, под охрану сдаваться этилет экен. Участок 6 соток, туугандар. Баасы сүйлөшүү турда, ээсинин номерин калтырабыз, чалып сүйлөшсөңүз болот. Мурун биякта автосервис болгон экен, покрасчик. Анан нар жагында деле кирүү жер бар экен, биягында да көчө бар, биягында да көчө бар. Биягы склад, туугандар, биягы склад, суудан проблема жок. Биягы склад экен, склад. Так, нар жагына можете еще одну комнату добавить да, комната кошуп койсоңуз болот. Биягына келет экен, биякта стяжка коюлган экен, маленький навес, биягында как прихожка сыяктуу суу пуу чыгат экен, биякта аристону бар экен. Бияктан магазиндин ичине кирип кетесиңер, а бияк чоң зал экен, полный условиялары менен. Биягында бир спальня бар экен, анан биягында дагы бир спальнясы бар экен. Кимге кызык болсо, чалып бересиңер. Азыр магазинди көрсөтүп кетебиз. Туугандар, үйдүн ичин көрсөттүк, азыр магазиндин ичине киребиз. Магазин өтө проходимый, ошол Колобоктун районунун бүт адамдары ошол жака келет, туугандар. Магазин полностью забитый, кирешеси жакшы, магазин өтө чоң. Ошондуктан ким өзүнө даяр бизнеси менен үй издеген болсо, чала бересиңер. Анан мен айткандай, ошо үйдүн ичине кирип кетесиңер, туугандар. Ээсинин номерин калтырам, чала бересиңер.